Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор. Баарыңыздар лайкты аябай басып коюңуздар. Рубль дагы буюрса бүгүн дагы көтөрүлдү. Канчага көтөрүлдү, азыр мен сиздерге тааныштырамын. Бүгүн буюрса 13 февраль 2025 жыл, сааттын жебеси 13:50, 1ден 50 мүнөт өттү. Аптанын бүгүн буюрса төртүнчү күнүндө турабыз. Мынакей, туугандар, лайкты сөзсүз түрдө басып коюңуздар. Байчу банкта рубльдин абалы 0,94 тыйын. Караңыздар, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын экен. Аябай жакшы жаңылык. Туугандар, сөзсүз түрдө каналга катталып коюңуздар. Каналга катталсаңыздар, буюрса сиздерге ушундай так так маалыматтар жетип барып турат. Мынакей, валютчиктерде дагы рубль 0,94 тыйын, доллар 87 сом 40 тыйын, евро бул жакта жок, билесиздер. Казак теңге болсо 0дөн 16 тыйын. Бүгүн мына ушундай, туугандар, жакшы жаңылык. Рубльдин негизи мындай абалында канча болду, жылга жакындап калды окшойт, көрө элекпиз негизи. Доскерада банкте дагы рубль 0,94 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 80 тыйын. Азия банкте дагы рубль 0,94 тыйын, мынакей, доллар 87 сом 30 тыйын. Каналга катталабыз сөзсүз түрдө, ар бириңиздер колдоо болот, туугандар. Бекер болгон ар бириңиздер подписканы басып коюңуздар, туугандар, сөзсүз түрдө. Буюрса сиздерге ушундай так так маалыматтар жетип барып турат.